Чыпалак Баатыр жөнүндө Казакстанда мультфильм тартылат. Өзүн Чыпалак Баатыр деп атап алган Куудул Зарылбек Аликенов ал тууралуу Казакстанда мультфильм тартылып жатканын калың элге кабарлады. Жакшы жаңылык болгону жатат. Жакын арада Казакстанда мен жөнүндө анимациялык мультфильм, сериал тартыла баштайт. Абдан кызыктуу. Мен тууралуу мультфильм тартып жаткан режиссерго чоң рахмат, деп билдирди Чыпалак Баатыр. Анын бул айткандарына ар кандай комментарий жазылып, кызуу талкуу башталууда. Маалымат булагы: Заман Чекит kg. Эрке Эсмехан менен Кайрат Нуртас ким кыйын деп талашууда. Казакстандын ажарлуу эстрада ырчысы Эрке Эсмехан менен Кайрат Нуртастын апасы жана продюсери Гүлзира Айдарбекованын ортосунда нааразычылыктар болгонун казак басылмалары жазып чыгышты. Маалыматка караганда, Эрке Эсмехандын «Кайда» аттуу ыры YouTube каналында 100 миллиондон ашуун каралган. Эркенин ыры баласыныкынан көп кароо болгонуна ичи ачышканбы же башка себеби барбы, айтор Кайраттын апасы Гүлзира Айдарбекова жергиликтүү журналистке мындай болушуна ишенбестигин айтып алган. Ал: «Менимче, Кайраттын Эрке Эсмеханга караганда кат алуучулары да, көрүүчүлөрү да көп. Казакстанда Кайрат биринчи орунда деп ойлойм. Али Кайраттан эч ким ашкан жок. Мага кароону көбөйтүп беребиз деп кайрылгандар болгон. Аларга акча берсең, кароону кошуп беришет экен, бирок мен мындай иштерден алысмын», – деген. Казакстандын дагы бир белгилүү ырчы айымы Жанар Айжанова да бул жөнүндө өз оюн айткан. «Менин катталуучуларым, кудайга шүгүр. Калк алдында өзүңдүн чыны калган бааң сүйүмдүү болот эмеспи? Мейли, катталуучуларым көп болсун, бирок эл алдында эч нерсе дей албай турсаң, анын эмнеси жакшы?» – дейт ал. Буга жооп кылып, Эрке Эсмехан Инстаграм баракчасына өзү ырдаган видеосун жүктөп: «Эми эмне деймин? Мен эч кимге жаккым келбейт, эч кимдин көңүлүн калтыргым келбейт. Кыскасы, баары жакшы болушун каалаймын. Менин угармандарым, көрүүчүлөрүм да абдан көп. Менин ата энем продюсер эмес, алар жөн гана менин угармандарым. Бирөөнүкүн тартып алган жерим жок, баардыгы өз эмгеги менен келип жатат. Бул заманда баардыгын сатып алса болот чыгар, бирок өнөр адамы элдин сүймөнчүлүгүн эч качан сатып ала албайт. Менин чыгармачылык жолумдагы жеткен ийгилигим – эл. Ютубту мен кандай сатып алам? Эгер сатып алууга мүмкүн болсо, акчасы көптөр сатып алып, миллиардер болуп кетмек. Мен ийгиликке жетиш үчүн өмүрдүн канчалыгын сыноолордон өттүм, баардыгын кудайга тапшырдым. Гүлмира апай, мен сизди баары бир жакшы көрөм, сыйлайм. Кайрош дос, бакытың арта берсин, эсиңди чыгар, сага айтып эле жүрөм, сен номер один экениң чындык. Аман бололу», – деп жазган Эрке Эсмехан. Маалымат булагы: Назар Ньюс Чекит kg. Өзүңүз сүйгөн спортчуга ставка коюп, акча утуп алыңыз. Жөнөкөй регистрацияны тандап, «Пополнить счет» ко кириңиз. Арлан аркылуу акча толуктап, миллиондогон утуштарга ээ болуңуз.